Бөлүп атпа. Мындай чыгып, биринчи бөлүп баштай берейинби? Я башка эч. Линейка алып салбайсыңбы анда? Я мону. Линейка немеси эме болуп калат. Могу. Сөнүп кетти э. Мына жерде жок беле ресторан? Помощник жүрөт го ушуну. Ал кичинекей болуп атпайбы, ал вообще бели туура келбей атат. Ушул эмне, ушу? Билбейм, бул кыска да, меники мындай кичине татыр сыяктуу. А зато и бунусу вообще модный го. Болот десек. Бунусу. Жок, мына ушул. Я. Бирок мына линейка, бирок байкалып калат да. Могу эми билинип атат да. ТикТокко чыгарып салышат. Линейка жакын да. До конца айырып салыш керек болот просто. Кийип алатышымычы? Булардын баарын карабайсызбы, менин жарымы кичинекей да, бели туура келбейт. Мына цехтар толуп турат, бере койбойсуңарбы? Мына жерде цех бар, Аламстрой бар го. Аламстрой, Алам Сити бар го, ошонун тушунда цех бар. Сиз баштап бербейсизби өзүңүз? Ой. Алыстан элечи. Помощник жүрөт го, ал сүйлөбөйбү? Ал сүйлөбөйт да. Жок, айтып баштай. Анан жар жар деп эле бүтүрүп туруп эле ата энесине сөз берип коюңуз, мен ага чейин келип коем. Мен ата энесине сөз берейин? Жок, жар жар келип бүткөндөн кийин той куттуу болсун, эжеке, мына Жок, тойду сен- ачкыла деп эле берип коюңуз. Үйрөнүп жибере бер, мына тиге койсун. Менчи, кантип ушинтип чыгам? Чын айтып атасыңбы? Сиз тартып.